Бул Кыргызстандагы эң ири көмөк чордондордун бири. Ал 1968-жылы курулуп, негизги делген жабдууларга 50 жылдан ашык убакыт болду. Жабдуулардын иштөө мөөнөтү мындан 25 жыл мурда бүтсө да, улам оңдоодон өткөрүлүп келет. Быйыл кыш оор болду. Перегруз менен иштеп аттык, 10%, 20% перегруз менен. Ошол убакта жабдыктарды сактап калыш үчүн биз өчүрүүгө дуушар болуп аттык. Бул подстанция шаардын жарымын электроэнергия менен камсыздайт. Быйылкы ремонттук кампаниялар уже башталды март айынан баштап. Бизде быйылкы планда эки чоң автотрансформаторубузду алмаштыралы деп жатабыз. Совет доорунда курулган бардык объектилер реконструкция жана жаңылоого муктаж. Жабдыктарды жаңылоо ири каражатты талап кылат. Буга чейин каржылоонун жетишсиздигинен улам чечилбеген маселелер бүгүн энергосистеманы чоң кризиске алып келүүдө. Биз азыр главный щит управленияда турабыз. Бул жабдыктардын иштеп жатканына 50 жылдан ашык иштеп жатат. Бул негизинен мындай чоң подстанцияга жаңы жана цифровой жабдыктар орнотулуш керек болчу. Энергетикадагы чечилбеген маселелер өлкөнүн өнүгүүсүн артка тартат. Кыргызстанда электр жарыгына болгон баалар Борбор Азия чөлкөмүндө эң төмөн. 2014-жылдан бери 1 киловатт сааттын баасы 77 тыйындын деңгээлинде сакталып келет. Акыркы жылдары электр энергиясына болгон тарифтерди кайра карап чыгуу зарылчылыгы айтылып келген. Ушул жылдын 1-майынан тарта электр энергиясына болгон тарифтер өзгөртүлүп, 1 сомду түзөт. Мындай кадам өлкөнүн энергетикалык коопсуздугун камсыздоо менен бирге тармактык инфраструктураны жакшыртууга өбөлгө түзөт. Болгон орточо 23 тыйын эле көрөт экен. Эми 23 тыйын болбогон оокат да. Баягы азыркы коюлуп аткан тариф ал да аз. Чындыгында эле, реально көп көтөрүш керек. Бирок эми көп көтөрүп эле элди кыйнабаш керек. Чындыгында ал баа жер суунун баарында кымбаттап атат да. Бизде бир да электр энергияга пайдалана турган жабдыктар чыкпайт. Алардын баары баасы кымбаттап келип атат. Бензин кымбаттап атат, солярка кымбаттап атат, күйүүчү майлар, машинага колдонуучу алардын запчасттары кымбаттап атат. А биз 14 менен 17-, 18-жылга чейин эч бир жылган жокпуз. Тарифти саясатташып жүргөнбүз. Шайлоо болгондо эле кокуй эл чыгып калат деп эле момундай шартка көнүп калганбыз. Аны ташташыбыз керек, туура түшүнүшүбүз керек. Көп жылдан бери топтолуп келе жаткан маселелерден тышкары, энергетиктер жыл сайын кышка даярдык көрөт. Бул да болсо каражат талап кылат. Жарыкка болгон баанын 23 тыйынга кымбатташы энергетикадагы бардык маселелерди чечпесе да, кандайдыр бир деңгээлде каржылык абалды турукташтырат деп белгилешет адистер.